пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга мүмкүнчүлүк берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кээ бир тозокко кирген адамдарга шафаат кылып бейишке кирүүсүнө, кээ бир бейишке киргендердин даражасынын көтөрүлүүсүнө эмне болот? Шафаат кылат. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафааттары биз 8 түрдүү шафаатына токтолуп өткөнбүз. Шафаатул удма биринчиси чоң шафаат, бул жанагы кыяматтын башталуусуна шафаат кылуусу. Андан кийинкиси пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанагы жакшылык менен жамандыгы тең болуп калган адамдарга шафаат кылат, бейишке кирүүсүнө. Түшүнүктүбү? Жакшылык менен жамандыгы тең болуп калган адамдар болот. Үчүнчүсү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шафаатуху фи аквамин истахаккун нар алла ядхулуху. Ошо тозокко кирүүгө акылуу болуп калган адамдардын тозокко кирбештигине шафаат кылат. Тозокко кирбей бейишке кирүүсүнө шафаат кылат. Караңыз, субханаллах. Аллах субханаху ва таала райымынын чексиздигин караңыз. Аллах таалам ушунчалык бул дүйнөгө берген мүмкүнчүлүгүнө колдонбой күнөө кылып, күнөөдө жүргөн кээ бир адамдарды да Аллах таалам ошол жерде райымы менен кечирип жиберет. Көрдүңүзбү? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шафаат кылып, ошол жерде Аллах таалам кечирип, эмне бейишке киргизет. Андан кийинки шафааты пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кээ бир бейишке кирген адамдардын даражасынын көтөрүлүүсүнө шафаат кылат. Андан кийинки шафааты фи аквамин айядхулул жанната бигайри хисаб. Бейишке эсепсиз кирүүгө Аллах субханаху ва тааламдан эмне шафаат кылат. Аллах субханаху ва таалам бардыгыбызды ушулардан кылсын, бир туугандар. Андан кийинки шафааты пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ошол тозокко кирген адамдардын тозоктогу абалынын жеңил болуусуна шафаат кылат. Мисалы, мушриктер, Абу Талиб сыяктуу, бул бир гана Абу Талибке гана тиешелүү. Андан кийинки шафааты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанагы бейишке киребиз деп ошо бейиштин оозунда туруп калганда Аллах таалам шафаат кылат ошо бейишке киргизүүсүнө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде шафаат кылып өзү биринчи болуп кирет. Андан кийинки шафаат чоң күнөө кылган, өзүнүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнөн чоң күнөө кылган адамдарга эмне кылат? Миммен дахалан нара ай юхриджа минха. Аллах таалам ошол тозоктон чыгаруусуна шафаат кылат. Чыгаруусуна. Караңыз, Аллах тааламдын райымыны пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуна шафаат кылып, жанагы тозокко чоң күнөөлөр менен кирип кеткен адам эмне шафаат кылат. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мушрик адамга шафаат кылбайт, бир туугандар. Ушул нерсени жакшылап билиңиздер. Кафир адамга дагы шафаат кылбайт, бир туугандар. Бул дүйнөдө Аллах таалам берген мүмкүнчүлүктү колдонбой куфурда жүргөн, ширкте малынып жүргөн адамдарга эч кандай пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафааты жетпейт. Ал адам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды 1000 жолу сүйөм десин, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды ээрчип атам десин, идdia кылсын, бирок ширкте жүрсө, куфурда жүрсө, ал адамга пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эч кандай шафааты жетпейт. Шафаат эң төмөн даражасы кимге жетет десек, кабаир, мусулман, ширк кылбаган, куфур кылбаган, чоң күнөөлөрдү ошол нафсине ээрчип чоң күнөөлөрдү кылып жүргөн адамга гана жетет. Түшүнүктүбү? Андан башкасына пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафааты жетпейт.